Ассаляму алейкум, менин сүйүктүү окуучуларым! Биз бүгүн араб тили сабагын баштаарда өткөнкү темаларды бир кайталап алсак. Фалнабда дарсана арабия. Араб тилинде сөздөр үч топко бөлүнөт деп айтканбыз. Алар төмөнкүчө: ал исму — зат атооч, ал фиалу — этиш, ал харфу — байламта. Биз буга чейинки зат атооч сөздөрдү өткөнүбүздө зат атооч сөздөр алиф лям жана танвин аркылуу этиш жана харф болгон сөздөрдөн айырмаланып турат деп айтканбыз. Ошондой эле сөздөрдү музаккер жана муэннес деп эки түргө бөлүп алганбыз. Музаккер сөздөргө көңүл бура турган болсок, китабун, ал китабу. Бул жерде бир сөз же танвин алат, же болбосо алиф лям алат. Башкача айтканда, экөөсү бир учурда бир сөзгө келбейт. Бабун, ал бабу, сарирун, ассариру, матбахун, ал матбаху, дулабун, аддулабу. Муаннас сөздөргө келе турган болсок, нафизатун, аннафизату, сайяратун, ассайярату. Биз муаннас сөздөрдүн музаккер сөздөрдөн айырмачылыгы акыркы сөздүн акыркы тамгасында та же болбосо тегерек та келет деп айтканбыз. Ассайяратун сөзүндөгү акыркы тегерек таасы бул муаннас экенин билдирип турат. Андан кийин хакибатун, ал хакибату, мимхатун, ал мимхату, саллажатун, ассаллажату. Ардактуу окуучулар, мына эми биз бүгүнкү өтө турган эң негизги темабыз болгон фиил темасына келдик, же болбосо ал фиълу — этиш. Ал фиълу — фиил, бул заттын кыймыл аракетин билдирген сөздөр. Албетте, араб тилинде көптөгөн этиш сөздөр бар болгондуктан, биз алардын кээ бирөөлөрүнө гана карап көрө турган болсок, төмөнкүчө: дахала — кирди, дахала, дахала, хаража — чыкты, хаража, хаража, катаба — жазды, катаба, катаба, жаа — келди, жаа, жаа, захаба — кетти, барды, захаба, захаба, караа — окуду, караа, караа, дараса — сабак кылды, дараса, дараса, кала — айтты, сүйлөдү, кала, кала, жаласа — отурду, жаласа, жаласа, назара — карады, назара, назара, алима — билди, алима, алима. Мына ушинтип биз бир канча этиштерди үйрөндүк. Эми бул сөздөр акылыбызда жакшыраак калуусу үчүн кээ бир сүйлөмдөргө карап көрө турган болсок, төмөнкүчө: дахала талибу фиссаффи — окуучу класска кирди. Дахала — кирди деген мааниде. Харажал муаллиму минал мадрасати — мугалим мектептен чыкты. Хаража — чыкты деген мааниде. Катаба Алиюн ал-ваджибал манзилий. Али үй тапшырмасын жазды. Катаба деген бул жерде жазды маанисинде. Жаа аби мин махаттатил метро. Атам метро станциясынан келди. Жаа келди деген мааниде. Захаба талибун илал мадрасати. Окуучу мектепке барды. Захаба барды деген мааниде. Караа Мухаммадун ал-Кур'ан ал-Карим. Мухаммед Курани Каримди окуду. Караа окуду деген мааниде. Жаласа ахи фи гурфатил жулуси. Менин агам отуруучу бөлмөдө отурду. Жаласа отурду. Назарат туллабу ила саббурати. Окуучулар досканы карашты. Назара бул жерде карашты деген мааниде. Урматтуу окуучулар, сабагыбыздын аягында силерге кичинекей бир тапшырма берейин. Бул жердеги сүрөттөргө туура келген сөздөрдү тапкыла. Мына ошентип бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабакка өтүлгөн жаңы сөздөрдү жаттап келесиңер. Илал лика, маа салама.